Ассалому алейкум. Ушул шайлоого карата бир ыр жаздым эле, «Татыктуусун шайлайлы» деген. Булгатыппыз агып жаткан сууңду, шайлаппыз го элге душман уулуңду. Дагы келсе сексалио макалио, калкым, ойлон, айрый чындап тууңду. Каласың го бир күн келип бириң жок, сабатсыздар сайрайт жаңсап, тили жок сөздөрүнөн адашышса кантемин, арга жокко сөөгүндө тили жок. Бири сүйлөйт, бири тиякта каткырып, бирин бири колдоп, коштоп, жактырып, жада калса кырып салгысы келишет карышкырды танка менен аттырып. Уялчагы кепка басып тебетей, эл каттамга түшпөгөн эч немедей, а бирөөсү кыйын болуп чыкты го, э болдучу праваңды неметпей. Мен эч кимди жокко деймин урганым, мен кем чонтой, мага көңүл бурбагын. Кайра кайра мага гана асылып, праваңды качать этпе, тууганым. Бири мактайт, эли үчүн турган дейт, ууру эмес калкка көңүл бурган дейт. Мактаганы эл алдында тыйт этип, ыраазы болсун майрамыңар курбан дейт. Биз башынан жолду жаман куруппуз, ууруларды Ак Үй жакка буруппуз. Эмне кылдык, айткылачы, түшүнбөйм. Мы что, здесь не охраняем кукуруз? Ковидте тик элди колдоп турушу, каплеттен өтүп жатты сунушу. Элдеримдин бирине оору жуктурган спикердин эң чоң болду утушу. Майды кыйнап, кайра артка жылдырган. Мен кемчонтой, капа болбо уулуңдан, а бирөөсү жылдыз болду, эх, чиркин, апрелди 33кө жылдырган. Мага такыр эрелишпе, теңелбе, сүйлөгөндү жакшы көрөм мен деле. Элимди жейм тоносом деп, мен дагы иштеп жатам эр арарлык деңгээлде. Мына ушундай 5 жыл элди курутту, пандемияда элди такыр унутту. Кыйын кезде калктан кабар албастан, коңшу өлкөгө уят кылды улутту. Эми, элим, шашпагыла тунуктап, бир ай эле, кайра сени унутат. Эми келсе айта албаймын алдыны, анда чындап дагы 5 жыл курутат. Шашпа, шашпа, келечекти сатпачы, сатып алып өзүң сызда жатпачы. Кайра келсе карс сындырып мекенди, кел, тууганым, намысыңды сактачы. Бир багытка бир тилекти байлайлы, күлүктүн да эң күчтүүсүн айдайлы. Тантыратып элди тынбай тоногон ууру эмес татыктуусун шайлайлы. Шашпа, шашпа, келечекти сатпачы, сатып алып өзүң сызга жатпачы. Кайра келсе карс сындырып мекенди, кел, тууганым, добушуңду сатпачы. Кел, тууганым, добушуңду сатпачы, ууру эмес татыктуусун шайлачы.